Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин өткөн жумаларда айттым. Балия деген жерден, коомдон эки киши келди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын колун кармап, байат берди, ыйманды, исламды кабыл алды. Бирөөсү ыйманда, исламда, ибадатта көбүрөөк аракет кылды. Пайгамбар алейхисалам менен жихадка чыгып, жихадта шахид болуп, каза болду. Экинчиси ал өткөндөн кийин, бир жылдан кийин каза болду, бирок ал табии өлүм менен каза болду, ал шахид болгон жок. Сахаба: «Түш көрдүм, түшүмдө экөөсү бейиштин эшиги такылдап, биринчиси экинчи өлгөн адамды бейишке биринчи кир деди. Шахид болгон калып кетти. Бир канча убакыттан кийин бейиштин эшигин ачып, шахид болуп, ыйманда, жихадта көп аракет кылган адамды экинчилерден болуп бейишке киргизди. Түшүндө көргөн сахаба: мен да кирейин десем, сага али эрте деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип, сахабаларга көргөн түшүн айтып баштады. Балия каумудан келген эки адамдын шахид болгон биринчи кирбестен, бир жыл жашап, жөнөкөй өлүм менен өткөн бейишке биринчилерден кирди, бул кийин калып кетти, буга таң калып жатам деди. Сахабаларга айтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип айткан кезде, пайгамбар: «Эмне үчүн таң каласыңар?» – деди. «Бунун эмнесиге таң каласыңар? Экинчи өлгөн шахид болбостон өлгөн мурдагы шахид болгондон бир жыл артыгыраак жашабадыбы?» «Ооба, бир жыл артык жашады», – деди. «Бир жыл орозо кармадыбы?» – деди. «Кармады», – деди. «Анда эмне таң каласыңар? Рамазандын берекеси менен бул жаннатка биринчилерден кирди», – дейт.